20 жылы 16 сентябрь күнү толгом башталып 5-чи балам болчу. Ушу Караколго келгенбиз. Караколго келсек, Караколдун больницасы ремонт болуп, бизди Аксууга жиберди, Аксуу роддомуна. Аксууга барсак ушундай орой мамиле кылышып кайра мени түпкө жиберишти. Түпкө барсам түптөн тоже ушундай орой мамиле кылып кайра Аксууга жиберишти. Анан Аксууга келип уже мен буга чейин өзүм эле төрөчүм, өзүм эле төрөйм десем болбой булар деген кеширип алабыз деп эле немеме карабай эле эч кандай разрешение жок, күйөөмөн да албай же күйөөмдү киргизбей болбой эле булар кеширип алышты. Кеширип чейин до сих пор мен балам тирүү болчу экен, кол менен ичимде карап турган, кыймылдап аткан уже болбой эле кеширип мен киргизип эле уже наркоздон турсам балаң өлдү деп айтышты буларчы. Кана баламды көргөзбөйсүңөр, өлүп болгон болсо деле десем жок, уже жок дешип бири бири менен качышып эле неме кылышты. Көрсө уже эч ак эле күйөөмө өлүп баланы Караколдун моргунан карматып туруп бериптир да, ал күйөөм алып барып коюп салыптыр. Күйөөмө да айтыптыр, ушул ойдон кой болду депчи, ороп беребиз ушул ойдон алып барып кой депчи. Мен болбосо Аксуудан төрөп атам, эч кандай күйөөмдү да киргизген жок. Күйөөм Дауыт тура эшиктин түбүндө 5:30 чейин туруптур, эч ким чыкпаптыр. Тыкылдатып кыйкырып терезелерди тыкылдатса дагы күйөөмө аялың төрөй элек деп тура бериптир. Болбосо мен уже саат түнкү 2:00 уже неме кылышты, операция кылышыптыр. 2:00 эле уже 20 эле мүнөт болду дейт. Ошондон тартып эле уже мен баламды издеп жүрөм. Баламды неметип коюшту булар, алмаштырып койду, өлүп балага берип. Еще булар деген даже выпискада балаң тирүү деп жазып коюшкан да, даже выпискада да турат балам тирүү экенчи. Ошондон тартып эле бул СМБга деле жаздым. СМБ деле тергеп туруп эле даже бизди алып барган немегечи, Аксуу роддомуна алып барып ал жерде журналды ачып, чоң журналды кармап, еще аякта журналда дагы табылган бул деген 17 сентябрда эч кандай мертвый плод болбоптур, мына 15-нде болгон турбай деп врачтарды ушинткенде, врачтар коркуп ушинтип местоларынан алаңдашканынан биз деле сүйүнгөнбүз, эми таап берет го депчи. Анан ал байкеде чыгып, мына Кудай буйрса балаңарды колуңарга алып берем деген, ошол ойдон аны көргөн да жокпуз. Ошентип ишти жаап да коюшту ал. Анан ал учурда эже менен сүйлөшүп аткан. Эжем чалса айтыптыр, мен азыр начальник болдум силердин немеңерге, азыр убактым да жок, делайте что хотите дептир. Ошондон тартып эле мына баламды издеп жүрөм. Аксуу облусуна жаздым, алар деле тергеп ой эч жака барба, биз өзүбүз бүтүрөбүз деп атып мына тергеп таштап койду. Ни слуха ни духа болду, барсам чыгышпайт же чалсам жооп беришпейт. Анан кайра Аксуу прокуратурасына барып ишти кайра жандандырдык. Алар дагы айтышты, ой алар андай эмес, мүмкүн эмес депчи. Эми кайра азыркы учурда кайра ишим токтоп калыптыр, үчүнчү жолу ишим козголгон, токтоп турат. Эми азыр Бишкекке чейин барып министерствага арыз жазып келдим, ген прокуратурага Зулушковго барып жаздым. Азыркы учурда ушул